ачык микрофондо байланыш күтөбүз. Саламатсыздарбы урматтуу радио угармандар жана биздин ютуб каналдын көрүүчүлөрү. Бүгүн бизде сыйлуу коногубуз бар эфирде. АКШ элчиси Лесли Вигериге бизде Салам Медиада конокто. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Yes, today we have our special guest in Batken. Lesli Vigeri, Mr. Ambassador of the US in Kyrgyzstan. We are so happy to see you. Welcome to Batken. Salamatsizdarbi. It is such a pleasure to be here at Salam Media. I'm really looking forward to a good conversation. This is my first visit to Batken, but it won't be my last. I've enjoyed traveling around Kyrgyzstan, in particular because of the warm welcome I get in every place I've been. Саламатсыздарбы, мен аябай кубанып турамын бүгүн сиздер менен жүз көрүшүп турганыма, ошондой эле Баткенге келгениме. Мен ишенем биздин азыркы болгон маегибиз аябай кызыктуу болот деп. Ошол эле учурда айтып кетейин, бул менин биринчи жолу Баткенге келишим. Бирок мен ишенем бул акыркы эмес. Мен аябай жакшы көрөм Кыргызстандын ар бурчуна барып жүзмө жүз эл менен көрүшкөндү. Анткени аябай каяка барбайын эл мени аябай жакшы кабыл алганы өзгөчө. Рахмат. Аябай сонун, чоң рахмат. Ушул Баткенге биринчи ирет келишиңиз, өзүңүздүн впечатленияңыз, өзүңүздүн оюңузду айтып, анан Баткен облусунда кандай иш сапарлар менен, кандай максаттар менен келдиңиз эле? Кайсы аймактарда болдуңуз, кимдер менен жолуктуңуз, ошо тууралуу биздин угармандар менен бөлүшүп кетсеңиз. Thank you very much. So it's your first time in Batken, and so how do you like it so far? What are your impressions, basically? And can you also share on where you've been to, what people did you meet, and where did you go? What kind of maybe areas you've been to? Yes. So what impressed me most about Batken has been the warm welcome. I've met a number of government officials, the governor and the mayor, as well as ordinary citizens of Batken City. I've met people who went on exchange trips to the United States, as well as people who benefit here from various programs. And I've even met a lot of school children. Earlier this morning, I was at the V.I. Lenin School to talk to third graders and read them a book and had a good discussion with the principal, the education director, and the teachers. So that it's been a really interesting time here, and I'm hoping to come back. Мен үчүн бул аябай кызыктуу убакыт болду. Мен ишенем дагы келип каламын буюрса Баткенге деп. Анткени кайсыл жерге барбайын аябай кызыктуу адамдар менен жолугуштук. Анан баары мени меймандостугу менен кучагын жайып күтүп алышты. Ошол катарда мамлекеттик кызматкерлер менен көрүштүк. Анан ошол эле учурда сиздер өзүңүздөр билгендей жанагы Америка, Кыргызстан ортосунда мындай тажрыйба алмашуу, анан билим алуу программалары бар. Ошол программага катышкан катышуучуларды дагы көрүп келдим. Алар менен да жүз көрүштүк. Андан тышкары жаштар дей турган болсок, Ленин мектебине барып, бүгүн эртең менен ошол жакта болдук. 3 класстын окуучулары менен көрүшүп, аларга китеп окуп, алар менен сүйлөшүп, маектешип келдим. The main reason I came this time was to inaugurate the American Corners. That is a resource center and an activity center that is co-located at the Batken State University. It's been open for some time, but this was the official launch, and I encourage anyone who has an interest in America or learning English or studying abroad to go to the American Corners because they have well-trained staff that will help you.
Анан эң негизги максатым айтып кетейин, эмне үчүн келдим Баткенге дегенде, бул деген ошол Баткен шаарында биринчи ирет Америка бурчу деп аталат. Ошол америкалык бурчуна барып, аны ачуу аземине катыштым. Ал буга чейин ачык болчу, бирок бир себептерден улам эмеси расмий ачылуусу узарып турган болчу. Анан ошол жака барып көрүп келдим. Ал деген Баткен мамлекеттик университетинин ичинде. Анан ким ошол англис тилин үйрөнгүм келет, Америкага кызыгам дегендер болсо, мен сиздерди баарыңыздарды ушул америкалык бурчуна чакырып кетет элем. Бул деген аябай ресурс, китеп ресурстарына, ошондой эле кандай бир эмелер, иш аракеттер болуп турат, ошолорго катышып, аралашып үйрөнсөңүздөр болот демекчимин. Сонун ооба, Америка бурчу боюнча ал жерде тренинг семинарларды кичине ой өткүп катышып эме кылганбыз, аябай сонун. Анан жеке ишкерлерди өнүктүрүү боюнча дагы ошондой форматтары болду эле. Ыраазычылык билдиребиз, аябай сонун болуп ачылган. Баткен шаарындагы студенттерге, айылдан келген студенттерге, шаардын жаштары үчүн бул чоң мүмкүнчүлүк. Чоң рахмат. Yeah, I personally want to appreciate for this opportunity that we have now finally the American Center opened in Batken, because I myself, I've participated in numerous activities like trainings and seminars that were provided right there. And it's also open for the professional people, right? So they've been the entrepreneurs who've been learning. And I think this is also a great opportunity for the students and for youngsters to come by and to get in these activities of American Center. Thank you. That's exactly right. Бул туп-туура. Азыр АКШнын тышкы саясатынын Кыргызстандагы приоритеттүү багыттары кайсылар? Can you please tell us about the priority goals for Kyrgyzstan from the point of American point of view, like when it comes to your foreign affairs? Yes, thank you for asking that, because it really is an exciting time in the relationship between the Kyrgyz Republic and the United States. In September in New York, American President Biden met President Japarov and the other 4 Central Asian leaders at the United Nations to talk about regional integration and regional trade and regional security. And I think this is an important point in the relationship between the United States and Central Asia and in the Kyrgyz Republic in particular. So after the summit, big meetings, lots of talk. Now we have to focus on how do we turn those words into reality. And there, I think the primary focus we have is on economic connectivity. And I think that's given Batken's geographic location and interest in trading and exporting more, I think that's a pretty important aspect. So we look at economic growth, we look at increasing the region's energy security to keep the lights on. And we also have to look nowadays at climate change, because that is something that's affecting both my country, the United States, as well as the Kyrgyz Republic. People are concerned about water in particular, and I think this is an area where the United States and Kyrgyz Republic can cooperate. Сизге чоң рахмат. Бул абдан кызык суроо, абдан керек суроо. Себеби сиздер өзүңүздөр билип кеткендей, мына сентябрь айында жакында эле биздин президенттер, биз тараптан Джо Байден жана Борбор Азиянын 4 мамлекети баары, 5 мамлекети баары биздин президент менен жолугушушту. Кыргыз Республикасынан Жапаров президенти барып,
берип, ал жерде бул аябай маанилүү, аябай керектүү саммит болду. Эми ал саммитте ошол жанагы бири-бирибиздеги алакабыздагы кызматташууну кандай жолго коебуз деген чоң саммит болду. Эми ошол саммиттен азыр биз кайра эле мисалы үчүн конкреттүү бир кадамдарды карай турган болсок, биз ойлонуп аткан бул деген биринчи экономикалык жааттагы алакабыз. Мисалы үчүн Баткен областы ушул жаатта карасак аябай ыңгайлуу, аябай сонун жерде жайгашкан. Анткени бул жерде Баткен аркылуу жанагы соода саттык, экспортко чыгаруу мүмкүнчүлүктөрү арбын. Ошол жаатта иштешсек деген көздөгөн бир максатыбыз. Мисалы үчүн бул экономика. Андан тышкары бул албетте коопсуздук маселеси. Ал коопсуздук маселеси дегенде эмнени карайбыз? Бул деген ошол энергия коопсуздук, то есть энергиянын болуусу, эми светибиз өчүп калбасын деген жаатта. Анан үчүнчүсү бул деген экономика, энергетика, анан албетте бул климат маселеси. Бул климат маселеси бир гана, ооба, туптуура айтасыз, бул бир гана Кыргызстанда курч эмес, бул менин деле ошол Америка Кошмо Штат мамлекетинде деле аябай курч маселелердин арасында. Ооба. Чоң рахмат. Азыр ушул именно Баткен областында кандай инвестициялар жасалды эле, анан келечекте кандай кызматташтыктар, колдоолор күтүлүп жатат? When it comes to the investments, particularly to Batken region, what kind of investments have you done? And do you have any plans for the future? I'm happy to talk about Batken specifically. So we are proud to be partners with the Kyrgyz government in cooperative programs that help economic growth and education in particular. And when we talk about that, what does that actually mean? With education, we provide support for English language training. We also work in local schools in cooperation with the government to improve reading and math scores, and to encourage parents to participate in their schools. On economics, we know that Batken would like to export more. So one of the things that we're particularly focused on is the agriculture sector, and how can farmers and producers and cooperatives raise their quality standards to meet international requirements and then export. We've also supported a textile garment factory in Batken Oblast that has employed more than 2,400 people. So we're very focused on some practical things that help make lives better here in cooperation with your government. Ооба, эгерде инвестициялар жаатында айта турган болсок, буга чейин биз экономика жана билим берүү жаатында бир нече кызматташууларды Кыргыз мамлекетинин кызматкерлери менен сыймык менен айта аламын, сонун кызматташып ошол жана жетишкендиктерге жеттик, ошол инвестицияларды алып келипчи. Мисалы үчүн экономика жаатында азыр деле ошол жумушубузду уланткыбыз келет. Бул жердин Баткендин сиздер, Баткендин ишкерлери, сиздер аябай жанагы экспорттук потенциалды өнүктүргөнгө кызыктарсыздар. Биз ал потенциалды дагы көрүп, ошол жаатта дагы иштешкенге даярбыз. Мисалы үчүн кантип, эгерде Баткенден ала турган болсок, бул деген айыл чарба жаатында кантип айыл чарбанын фермерлери, ишкерлери бирге иштешип, ошол жанагы айыл чарба продукциясынын сапатын кантип бирге өндүрсөк, ошол сапат анан эл аралык жана стандарттарга мындай жооп бере алган болуп, анан экспортко чыгара ала турган болуп. Бул бир. Экинчиси, билим берүү жаатында айта турган болсок, бул деген ошол жанагы
конкреттүү түрдө бул деген жанагы мен айтып кеткендей жана мектепке барып окуучулар менен жолугуп келдим дебедимби, ошол программабыз бул деген окууну ошол окуучулардын арасында окуу жана математика ошол жаатта алардын билимин өркүндөтүү, бирок бир гана билим менен калып калбастан ошондой эле билим алууда ата энелерди дагы тартууда балдардын билим алуусуна. Анан ошол жаатта дагы азыр иштер болуп жатат. Анан мисал катары айтып кетсек, жана ишкерлер жөнүндө же болбосо экономика жаатында дей турган болсок, мына кече жакында эле Баткен областында кийим тигүүчү, кийим чыгаруучу текстиль фабрикасын ачканга биз дагы жардам бердик. Ал деген азыр 1200 кишини үй бүлөсүн багып атат. And there's one more program, if I can add, and that is local community policing centers. There's 16 that we support in Batken Oblast. So what are these things? These are centers, are community platforms, and essentially they bring the neighborhood and police inspectors together. So you have representatives from local elder courts, women's councils, and youth committees to work together on public order initiatives and crime prevention. The idea is bringing the community together with the police in order to ensure that justice is served. Анан дагы бир кошуп кое турган маалымат бул деген биз ошол жаатта дагы мындай ийгиликтүү иштеп келдик. Баткенди ала турган болсок, бул жерде 16 жамааттык борборлор ачылган. Бул не деген борборлор дегенде, бул деген ошол жана коопсуздукту же жергиликтүү деңгээлдеги коопсуздукту чындатуу болчу да. Бул жерге полиция, то есть милиция, ошол эле жамааттык аксакалдар соту, аялдар кеңеши жана жаштар комитеттери чогулуп, ошол жаамат болуп бир баштуу болуп, кандай бир урчун маселелери болуп кала турган болсо, жааматтын деңгээлинде ошону баары бир баш болуп чечкенге, адилеттүү чечкенге жол болсун деп ошол борборлорду дагы ачканга жардам бердик. Сонун, чоң рахмат. Эми бул демократиянын башкы принциптеринин бири болгон сөз эркиндиги жөнүндө азыр Кыргызстандагы болуп жаткан окуялар жөнүндө айтып өтсөк да. Өзүңүз көрүп тургандай эле мына азыркы учурда азыркы бийликти сындаган, сүйлөгөн эркин медиадагы журналисттерди мындай куугунтукка алган учурлар болуп атат. Же болбосо ошо эме кылгандар болуп атат да. Ошол тууралуу Кыргызстандагы сөз эркиндигине байланышкан азыркы абалды кандай баалайсыз? So as you know, we are in the challenges with the freedom of speech, and so and democracy development in overall, and as you witness in Kyrgyzstan, they've been this kind of developments where so the citizens, the ordinary citizens, they are being punished for freedom of speech, and also the journalists and the media is being under the pressure. So given that fact, how do you assess the overall democratic development and the overall situation with the freedom of speech? I think vibrant Kyrgyz civil society and media, like outlets like Salam Media, are really a critical part of life here in the Kyrgyz Republic. It's both been a proud tradition, and in many ways it reflects on your future, whether it will be prosperous or not. The United States has not been shy, either publicly or privately, in expressing concerns about some of the trends that we're seeing. So in particular, let me talk a little bit about some draft legislation that's being considered by Parliament. And the text was largely copied from Russian legislation. We believe this draft bill, if it were enacted, threatens a number of democratic institutions that really enhance freedom for the Kyrgyz people. So
I have certainly, when I meet Kyrgyz government officials, been clear about our concerns that this legislation would restrict the operation of nonprofit organizations, civil society organizations, and even local governments in being able to provide vital services to Batken residents every day, and makes our job as a provider of assistance even harder. And so I think it's not up to me what the government does. The government will make its decisions based on how they view Kyrgyz interest. But we certainly do want to be clear that there are consequences when these activities are pursued, and I would hate to see our ability to work with the Kyrgyz government and civil society here cut off because we cannot work with the organizations anymore. Сиз айтып кеткен эмелер боюнча, суроо боюнча, албетте биз көрүп атабыз бул жерде азыркы жагдайда. Анан айтып кетчү нерсе, биз Америка Кошмо Штатынын Кыргызстандагы ушул жагдайга позициясы эч качан мындай кандай десем жабык же болбосо биз уялган эмеспиз. Ачык айтканы биздин кыргыз шериктештерибизге бул жерде ушул эме жагдай боюнча, мисалы үчүн эркин сөзү боюнча, сөздүн эркиндиги боюнча, анан демократия боюнча эми кандай дебейли, эмне дебейли, чечим баары бир биздин ошол кыргыз шериктештерде, бул кыргыз өкмөтүндө. Бирок биз ошол кыргыз өкмөтүнө айтып келебиз да, кандай ошол чечимдердин артынан кандай натыйжа, кандай мындай таасир болорун айтып келебиз да. Себеби мен аябай мындай жек көрүү менен карайм да мындай ситуацияга. Эгерде азыр мамлекет, анан ошол эле жарандык коом менен биз иштеше албай калсак, бул деген мындай аябай жек көрүү менен карайт элем да. Тескерисинче бул кыргыз элинин дайыма жарандык катышуусу, элдин ачык айкын айтканы, бул бир гана кыргыз элдин сыймыгы эмес, ошол эле күндө кыргыз элинин келечегине, эртеңки өнүгүүсүнө кандай бир эң бир чоң мындай түрткүлөрдүн бири да. Ошол жактан караганда бул кечеки азыр эме каралып атпайбы, мыйзам долбоору, ошол боюнча мисалы үчүн биз көптөгөн жарандык уюмдар менен, жөнөкөй жанагы жерлерде жайгашкан уюшулган топтор менен, же болбосо жерлерде мисалы үчүн жанагы өз алдынча башкаруу бийлик менен дагы иштей албай калат экенбиз да. Бул аябай жанагы жарандык катышууну бир топ кескин мындай сапатын начарлатат экен. Ошон үчүн айтат элем, мен ишенем, бул жерде ушул жана жарандык катышуу бул деген ошол эле сөз эркиндиги кыргыз элинин дагы да болгон жетишкендиктерге алып келди, бирок дагы да көп өнүгүүсүнө салым кошот эле. Рахмат, колдоп кетем. Бул азыркы учурда региондун өнүгүүсүнө, айылдагы мисалы билимдин, түшүнбөстүктөрдүн чечилишине албетте ушундай сөз эркиндиги маанилүү деп. Yeah, I totally agree with you on that regard, especially when it comes to freedom of speech, that on the grassroots level we do need this freedom of speech to make sure the development, the further development is there, is secured and is safe. Ошо азыркы Лесли мырза, бизде АКШнын элчилиги Кыргызстандын АКШда окууну каалаган жаштар үчүн бир катар билим берүү жаатындагы программаларды жүзүгө ашырып келет. Бизден мына
Баткен шаарынан, Айылдан, Flex программаларына барып окуп келгендер сонун. Алар менен биз түз байланышта болобуз. Ар дайым алар менен келгенден кийин алардын ал жактан алган билими тууралуу, ал жакта жашаган семьясы тууралуу маектерди куруп турабыз. Бизге аябай мындай жакшы эме болот да, биздин жаштар үчүн чоң мотивация болуп кетет бул нерсе. Ошон үчүн ошол программалар жөнүндө дагы кененирээк бөлүшүп, ошо мүмкүнчүлүктөрдү биздин жаштарга айтып берсеңиз. Dear Ambassador, we know that there are numerous programs, exchange and educational programs between the U.S. government and Kyrgyzstan. So one of them is the Flex program, and we have the alumni from Batken. And once we do, we make sure we invite them to our interviews to share their impressions, to share their experience, to tell about their American family, basically, right, or American college, and how it felt there to be American student. And it is a great motivation, I have to tell you, that it's a great motivation to our Batkeni students and youngsters to look up to. And so given that, can you please share what are the maybe what are there more for the exchanges and educational programs? Thank you. Thank you. Yes, I met a number of alumni of the programs, including Flex, the other night when I had dinner here in Batken, and it is very interesting to hear their experiences because they have a unique perspective on America I don't have. So it's a two-way street there. I know that they have benefited from going to America, but the Americans that they interacted with, they benefited too. Many, probably most, did not know about Kyrgyzstan, and then to actually have that face-to-face contact is so important. There are a number of exchange programs which give Kyrgyz high school students and university students access to high-quality educational opportunities in the U.S. So I can tell you a couple things. One is go for the Batken American Corner. They can certainly help interested young people or their parents if they want to learn more about educational opportunities in the United States. And the staff there, I've met them, they're very knowledgeable, and they'll help identify the programs that are the best fit. There are a number of other programs, if I can, to underline, because some have application deadlines. For university students, the Global UGrad program provides opportunities to spend a semester studying at a U.S. university. That application period will open soon in November. For high school students, the Tech Girls program organizes an intensive summer program, which is focused on STEM, that's science, technology, engineering, and math, with other young women from all over the world. The application for that's open now, and the deadline to apply is December 8th. Those are just some of the examples. You had mentioned Flex, which is a great program that lets high school students go to the United States and study for a year and get a better understanding of how the U.S. works, and as well as get a good education in English. I encourage people to look at the U.S. Embassy website page and our social media, because that'll lay out all the programs. Cool. Ооба, бизде аябай көп программалар бар. Анан мен жана Баткенге келген учурда ошол учур менен пайдаланып калып, сиз айтып кеткен бүтүрүүчүлөр менен көрүштүм. Алар ошол жанагы Америка Кошмо Штаты менен Кыргызстан ортосундагы жанагы программаларында катышып бүтүрүүчү болуп, анан алар менен кечки тамактанууга көрүшүп, жүз көрүшүп аябай сонун болгон. Анан айтып кетчү нерсе ошол эң негизгиси азыр жаңы ачылган ошол Америка бурчуна баарыңыздарды чакырат элем. Эгерде сиздер кызыктар болсоңуздар, ошол жанагы программаларга катышамын десеңиздер, анан мен токтолуп айтып кете турган болсом, ар бир программа жөнүндө, себеби ал программалардын өзүнүн
өзүнүн жанагы арыз формаларын кабыл ала турган, кызыктар адамдардан арыз формаларын кабыл ала турган өзүнүн мөөнөтү бар да. Мисалы үчүн азыр сиз айтып кеткен флекс программа, туура флекс программа бул деген окуучуларга, мектеп окуучуларына ал башталды болуш керек. Андан тышкары бизде жана Global Юград программ деген бар. Ал деген бул университетте окуган студенттер үчүн. Ал студенттер бир жыл Америка Кошмо Штатынын университеттеринде окуганы мүмкүнчүлүк берет. Андан тышкары бизде Tech Girls деген программа бар. Ал деген аябай азыр ачык, анан ошол тапшырса болот. Бул программа биринчиден ошол жанагы кыздардын арасында жана так илимдерге, так билимге кызыккан же кызыгып келаткан кыздарга мүмкүнчүлүк берет. Ошол программалар азыркы учурда ачык, ошол программаларга катышса болот. Анан дагы да айтып кетем, ошол Америка бурчуна келиңиздер, анткени ал жерде ошол жана Америка бурчунда иштеген адамдар, кишилер, алар менен кызматкерлер менен жолугушуп сүйлөшүп келдим. Аябай сонун адамдар, алар бүт программалар жөнүндө, кайсыл программа, кайсыл университет, ошолор жөнүндө бүт маалыматтары бар. Ошону кеңешип, сурашып келсеңиздер болот. Чоң рахмат. Сонун. Ошол билим жаатында дагы анан кийин көпчүлүк эле азыркы учурда виза алам деген эле эме да, анан виза алыш кыйын, ала албай калдым деген эле. Ошол виза алуу боюнча дагы айтып өтсөңүз, азыр абал кандай? Буга чейин мындай кыйын эле болуп келип атат да. Элдин баары эле тапшырдым, элдин баары эле Америкага хочет, баргысы келет. Анан виза тапшырып өтпөй калдым дегендер бар. Мен деле барганмын, мен эме окуу форматында IVLP менен барып келдим. Сонун, действительно жакшы. Кыздарым дагы хотели, не получилось, бирок сонун. Каалайт элем, мисалы каалагандар барып ошол жакты көргөндө дагы бир өзүнчө башкача энергия алып, башкача жошоону алып келет деп, ошол виза тууралуу дагы айтып өтсөңүз. Бул биздин угармандар үчүн аябай маанилүү болуш керек. Yeah, sounds like a burning issue here. Yes. Yeah, so the visa issue, I've heard a lot, Mr. Ambassador. There have been so many, complaints about the visa procedures, and there have been so many people who've been who wish to go to the US, but for some reasons they couldn't obtain the visa, and it sounds like a burning issue because there are so many of them. And I myself, I've been to the US by the IVLP program, and really I wish to everyone to experience that international experience, and to see the American culture, to get this energy of that society as well, right? And my daughters, they themselves also tried to participate in this kind of activities, but they couldn't. But it's okay, they will try more. But yeah, I really wish more to my counterparts, to local people, to experience that. But visa is a big deal. Yes, it is. And I know your listeners have probably heard all sorts of things. So I'm going to try to clarify some of the issues that do come up. And really our goal is to, we want Kyrgyz citizens to travel to America, and vice versa. I'd love to see more Americans coming to Kyrgyzstan. And we're committed to making legitimate travel to the United States by both immigrants and non-immigrant travelers easier. So in order to do that, there have been long wait times, and a lot of that is because of the pandemic. We're working hard to try to decrease those wait times, and we've lately advertised some new slots to improve the transparency. I've increased the staff there. And then certain categories of travelers we prioritize, such as students, to make sure that they can get to school in the United States on time. So I would say, yes, we have had some results. Is it perfect? No. But we have certainly been able to reduce the wait time significantly, and we've doubled the number of visa interviews completed in the past year. So
I would say that, yes, we're trying to make it easier. We still have rules that we have to follow about who qualifies for the visa and who doesn't. But I recognize, as you pointed out, that this sort of international travel really plays a critical role in improving understanding between Kyrgyz people and Americans. Сиз менен толук кошуламын. Чындап эле ошол жанагы Америка, Кыргызстан элинин ортосундагы меймандостук, достук негизи болуш үчүн ошол жанагы алакасы тыгызыраак болушун мен да каалайм. Мен сизди түшүнүп турам эмне деп атканыңызды. Анан биз өзүбүздүн тараптан эгерде Америка Кошмо Штаттын элчилигин ала турган болсок, биз дагы негизи биздин позициябыз ошол, биз дагы Америка Кошмо Штатынын жарандары, ошондой эле Кыргызстандын жарандары бири-бири менен көбүрөөк алакасы болуш үчүн биз өзүбүздүн ошол жана жардамыбызды берип келгенге даярбыз дагы. Бергенге дагы ачыкпыз. Анан ошол эмеден улам, ойдон улам, биз жанагы виза процедураларын караштырып, мисалы үчүн былтыры жанагы эмени күтүү интервьюга кирет го виза алуучу, ошол күтүү убактысын маекей, ошол күтүү убактысын биз бир топ мындай кыскарттык да. Ал деген көбүрөөк жанагы интервьюга көбүрөөк убакыт берилди да. Андан тышкары ошол эле интервью алуучулардын, анан ошол виза берүүчү кызматкерлердин дагы санын көбөйттүк. Ошону менен жана көбүрөөк адамдар виза алууга киргени мүмкүнчүлүгүн кеңейттик деп айтсам болот. Анан ошол эле учурда мисалы үчүн азыркы биздин эме мындай кандай десем маселелерге өтө турган болсок, баягы эмиграцияга, анан эмиграцияга эмес визалар да бар да. Анан ошол категорияларга карап айта турган болсок, бизде эме өзүнүн визага тапшырган киши ошол категорияларга карап туруп анан тапшырат экен да. Анан ошол категория боюнча бизде мындай приоритеттүү кимге беребиз дегенде көбүнчө студенттерге, окуучуларга бергени кызыктарбыз, анткени жардам бергенге ачыкпыз, анткени алардын окуусу ачылып калып атпайбы. Алар деген убагында, өз убагында барып калыш керек, ошолорду приоритеттүү карайбыз да. Анан ошол эле негизинде виза маселеси чындап эле орчун болуп аткан. Ал көбүнчөсү ошол жана пандемия болуп калып, аябай көп убакытты кармап калып атты да эмегечи, күтүү убактысы. Ошон үчүн сиз чын эле көп эле угуп жүргөн болсоңуз керек, виза алуу кыйын болуп атат депчи. Бирок ал ошол маселелерден улам алардын үстүндө иштеп атабыз. Анан натыйжасында, иштөөбүздүн натыйжасында бул баары жакшыбы деп мен айта албайм. Жок, жакшырды. Мен тааныгандардан эле биздин Баткен шаарынан дагы виза алдым деп бир семья сестренкасы ошол жакта болгондуктан жакында эле Америкага кетти. So you told ambassador, yeah, we are working in that. The results are not perfect, but she's arguing that they are better, much better. Good. And Good you're to close hear to that. perfect, because I just met a family of mine here in Batken. They received visas to visit their sister in the US. So it's much better now. We are relieved. Жакша. Анда аябай жакшы экен деди. Анан жанакы эме боюнча виза алышты. Виза алгандан кийин ал жакка барышат да эми. Ооба. Жумуш иштеймин дейт. Кээ бири жумуш неме издеп барышат, кээ бири турист болуп барышат. Ушу жумуш издеп баргандар үчүн кандай шарттар түзүлгөн кыргызстандыктарга? So the question is about what's next. So we've got the visa, and once we show up in the US, some of them want to work, some of them go for tourism, right, just to have fun and see America and everything. So when it comes to work, like, are there specific regulations and rules that the citizens of Kyrgyzstan should comply with? You know, there are a lot of people who ask about that. So I'll try to make it clear, although we're talking about complicated laws. If you go to America on a business trip or as a tourist,
you should enjoy yourself. We hope you spend a little money. And then you should return to Kyrgyzstan. You should not work. Our laws about working in the U.S. are pretty strict, and there are not a lot of slots. There is one program that I'm sure your listeners have heard of. Everyone calls it the green card lottery. It's called diversity visas. So last year, the year ending in September 30th, we issued about 2,000 of the green cards. And most of the adult men who receive these green cards bring their families, and they often end up driving trucks. I did not know this, but there are a lot of Kyrgyz truck drivers in the U.S., but they got there through this very specific program. The other thing I would point out is that the United States works with the Kyrgyz Republic on cooperative projects to improve economic growth and development and exports, so that more Kyrgyz can stay in their homes and remain with their family and still earn a good living. That is a big focus we have. Ооба, чын эле бул дагы көптөн сураган суроолордун арасында, эгерде Америкага барып калсак иштесек болобу деген суроолор да болуп калат, туура. Эми бул жерде негизи биздин мындай мыйзамыбыз аябай мындай татаал, аны айтып коюшум керек. Эми көп мыйзамдын татаалдыгына өтпөй эле мындай жалпысынан айта турган болсом, эгерде визаңызга карап да, мисалы үчүн визаңыз эгерде бизнес же туризм виза боло турган болсо, сиз ал жерге иштеген эмес, жумушуңуз аркылуу же туризм максатында барган болосуз дагы, анан Американын мыйзамы боюнча сиз иштей албайсыз да. Туура келбейт дагы. Анан биз кандай десем, биз үмүттөнөбүз, сиз ал жака барып жөн эле барып ойноп келесиз, акчаңызды коротуп келесиз Америкага барып. Бирок эгерде иштей турган иштеймин дей турган болсоңуздар, бул жерде жана визанын дал келбестигинен болбой калат, жумушка болбой калат. Бирок мисалы үчүн сентябрден, ошол былтыркы сентябрь айында биз 2000дей кыргыз жарандарына жанагы эмиграцияга виза бердик. Ошол биздин АКШ элчилиги Бишкекте. Бул кандай виза деген, жана сиздер өзүңүздөр билесиздер, ар жылы лотерея ойнотулат, green card деп коюшат. Аны биз diversity lottery дейбиз. Ошол green card боюнча көбүнчө ким утту, ким алды деп карасак, ал кыргыз эркектер. Алар өзүнүн үй бүлөсүн алып Америка Кошмо Штатына барып жашайт, иштейт. Ошол жанагы эме иммиграция визасы менен иштеп жашаганга эме мүмкүнчүлүк бар да, дал келет. Анан көбүнчө мен үчүн ачылыш болгон, бул деген кыргыз жарандары көбүнчө green card менен баргандар, алар ал жака барып жанагы чоң машинелерди айдашат экен, трак деп коюшат, ошолорду айдашат экен, айдоочулар болуп иштейт экен. Ошол жаатта эме бар, мындай виза боюнча. Бирок эгерде кыргыз мамлекети менен иштешүү жаатын карасак, виза боюнча биздин негизги максатыбыз, чоң максат деп айтып койсок болот. Бул деген ошол жана Кыргызстанда өзүнүн элинде, өзүнүн жеринде ошол эле акчаны, ошол эле мүмкүнчүлүктөрдү табуу үчүн ошол шарттарды, мүмкүнчүлүктөрдү биздин кыргыз шериктештер менен, кыргыз мамлекети менен кошо иштешип, ошол шартка жетсек деген биздин негизги максатыбыз. Чоң рахмат, аябай сонун. Менимче бүгүнкү биздин ушул эмес маегибиз биздин угармандар үчүн, көрөрмандар үчүн эң эле пайдалуу, маанилүү болду деп айтам. Лесли мырза, сизге терең ыраазычылык билдирем. Биздин радио Саламдын эфири сиздер үчүн ар дайым ачык. Акылай, сизге рахмат. Бизге ушундай мүмкүнчүлүктү түзүп, Лесли мырза менен маек курганга шарт түзүп бердиңиз.
терең ыраазычылык билдирем. Мындан ары дагы сиз өзүңүз белгилеп кеткендей ушул карым-катнаш, мамиле жакшыра берсе, эл үчүн дагы чоң ийгиликтерге жетүүнүн максаты болот деген ойдомун. Чоң рахмат анда. Dear Mr. Ambassador, it was such a great conversation, and I believe it was so much fruitful and insightful for our listeners and followers. I really appreciate you for this insightful conversation, and I hope to see you again. Our doors are always open for you. I really want to see you back, and we hope we're going to have more conversation in the future. Чоң рахмат. Thank you so much, and thanks Thank to you. all your listeners. Thank you. Урматтуу радио каармандар, ушуну менен биздин ачык микрофон эфирибиз соңуна чыкты. Бизде конокто АКШ элчиси Лесли Вигери мырза болду. Анда эмесе кийинки эфирлерде жолугушканча саламыбыз түз болсун.